Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нурки YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу Москва шаарынан көрүп жаткан биздин мекендештер, таксист коллегалар жана авто сүйүүчүлөр. Буюрса, бизде кезектеги автоунаабыз Москва шаарынан сатууга коюлуп атат. Көрүп турганыңыздардай, Hyundai Solaris, чыгарылган жылы 2015, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, автомат коробкада. Машиненин таксиге жарамдуу бардык документтери бар, туугандар. Алып эле сразу ишке чыгасыздар. Буга чейин айтып келгендей, ИПшник менен сөзсүз түрдө таанышасыздар, жолугасыздар, анан көңүлүңүздөргө туура келсе, келишип туруп, дальше иштеше берсеңиздер болот. Машиненин баасы боюнча 640 000 коюлду, дагы жакшы соода кылсаңыздар, түшүп берет. Машиненин өзүнүн өңү кара, белый, серый, желтый га оформление болгон. Кааласаңыздар, өзүңүздөргө сразу өткөрүп алсаңыздар болот же таанышыңыздарга. Видеонун темасына номер коюп коебуз, эртерээк чалып жетишип калыңыздар, себеби биз чыгарган автоунаалар тезинен эле сатылып кетип атат. Мага чалгандар, эртерээк көрүңүздөр. Мынакей, таксиге даяр Hyundai Solaris 2015, 1.6, автомат коробка. Видеонун темасындагы номерге эртерээк чалып, машинени по факту барып көрөсүздөр, бааны кыласыздар, алып эле ишке чыгып кете бересиздер. Пул товар, нан товар машине, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик! Бизге кызмат болсо, WhatsApp номерге байланышка чыга бересиздер.